Эмгек дала айылынын тургуну Бактыгүл Бапаева балабакчага 3 небересин алып келди. Үчөө 3 башка тайпада 3 айга созулган каникулдан кийин тарбиячы бөбөктөргө алгачкы сабагын өтүүдө. Жаңы жана жарык имаратка кайтып келген кичинекейлер айланасын карап таң калып отурушту. Мурун деген эски садик болчу, мектептин бир жагы эле башы болчу. Азыр условия деле жок болчу. Азыр болсо жаңы садик ачылып, условиясы жакшы. Окуучулар садиктеги балдарыбыз эмес, өзүбүз да келип садикке киргибиз келип атат. Эмгек дала айылында балдар бакчасы алгач 25 орунга ылайыкталып, 2009 жылы келечекке билим берүү долбоору аркылуу айылдык мектептин эски корпусунда ачылган. Бул имарат авариялык абалга кептелгендиктен тестерлер 2018 жылдан тарта жеке менчик үйдө тарбияланып келишкен. 2015 жылы 3 миллион сомго которулуп, казуу иштери башталгандагы ошол боюнча токтоп калган. Ошону менен эле 22 жылга чейин токтоп турдук. 22 жылдын май айынан баштап анан калган курулуш иштери башталды. Ушул бала бакчанын ичиндеги болгон эмеректин баары, сырткы оюн аянтчабыз, беседкалардын бардыгы бул ушул курулуштун ичинде болчу. Элеттиктер 8 жыл заргып күткөн бакча дароо 100 баланы кабыл алды. Учурда 4 тайпада 75, ал эми 3 сааттык курста 25 тестер бар. Кардында баларын кам болорун ким билет дейт, бешикте баларын бек болорун ким билет деп кыргыздын бир жакшы кеби бар, ушердеки тарбияланып, ушерден чыккан балдар тетиги жогорку деңгээлге чейин, депутаттыкка чейин, президенттикке чейин барышсын. Канча жылдан бери бүтпөй турган бүгүнкү күндө бүтүп ишке берилип атат. Баардыгына тең чоң рахмат. Бүгүн куруп берген өкмөткө рахмат. Чоң рахмат өкмөткө. Эл сыйын уктап атат. Ушу ошо жашаган балдардын ата-энеси сыйын уктап атат. Жаңы 2023-2024 окуу жылында Нарын облусу боюнча 2 мектеп жана 2 балабакча ачылып, калк кызматында. Нурзабылаев Алатоо 24, Нарын облусу.